Зарна болгондо зарнаны тамак сиңирүү органдарынын сезгенишинен улам ашказанда көбөйгөн эзофагит деген тамак сиңиргич зат пайда кылат. Эзофагит өтүшкөн гастриттен жана ашказандагы жарадан улам пайда болот. Кээ бир учурда зарна адам жеке өзү кайсы бир тамак ашты пайдалангандан же болбосо алкоголду көп ичүүсүнөн кийин келип чыгат. Мындай зарна атайын дарыланууну талап кылбайт. Зарнаны ашказандагы негизги ооруну дарылоо менен жоюуга болот жана ашказандын маңызын калыбына келтирүүчү дарыларды ичүү зарыл. Оозго келген жагымсыз кескин кычкылдаам баарыбызга эле тааныш болсо керек. Анткени ар бир адам зарна илдетине жок дегенде бир жолу кабылат. Зарна кызыл өңгөчтөгү өзгөчө анын төмөнкү бөлүгүндөгү кыжылдоо сезими, карындан кычкыл суюктук кызыл өңгөчкө өтүп кеткенде оозго жагымсыз кычкылдаам келет. Зарна ашказан маңызынын кычкылы көбөйүп же төмөндөп кеткенде туз кислотасы такыр жок болуп кеткен учурларда байкалат. Кээде адам өз нормасынан ашыкча тое жеп алганда же тамактанган соң сиңирбей туруп тезинен жатып алганда ашказандын ар кандай ооруларында жана кош бойлуулукта зарна пайда болот. Зарна адатка айланган учурда эмне кылуу керек? Эгер ашказандагы кычкылдуулук бат-баттан байкалып, жагымсыздык көп болсо, анда тамактануу рационунан зарнаны чакыруучу сарымсакты, цитрус жемиштерин, кычкыл алмаларды, куурулган майлуу тамактарды, алкоголдук ичимдиктердин ичинен кызыл винону, кофени, ачуу жана ычталган азыктарды чыгарып салуу керек. Зарнанын бат-баттан пайда болуусуна жалгыз даамдуу сагыздар да өбөлгө түзөт. Андыктан андай сагызды колдонуудан алыс болуңуз. Ошондой эле уктаардан 1-2 саат мурун тамактанууну адатка айланткан оң. Ал эми уктаарда башыңызды кичине бийигирээк кылып чалкаңыздан жатыңыз. Зарнадан арылтуучу элдик ыкмалар. Сода ашказандагы кычкылдуулукту тез арада нормалдаштырып, зарнаны ылдам басат. Ал үчүн 50 грамм жылуу сууга 1 чымчым ашкана содасын аралаштырып, аз-аздан ортап баарын ичүү керек. Гречка. Алгач гречканы кызарганча кууруп алуу керек. Куурулган гречканы талкан сыяктуу майдалап, күнүгө 1 чымчымдан 3-4 жолу жеш керек. Ошондой эле жумасына 2 ирет ач карын гречка боткосун жеп туруу да зарна көйгөйүнүн алдын алат. Укроптун уругу. 2 чай кашык укроптун уругун майдалап чайнап, суу менен жутуп коюу керек. Бул ыкма зарнадан 10-15 мүнөттө арылтат. Эгер уругу жок болсо, укроптун өзүн жылуу сууга демдеп ичиңиз. Сүт. Зарнадан кутулуу үчүн сүттү жылытып ичүү керек. Жылуу сүткө 1 чымчым ашкана содасын кошуп ичсеңиз да болот. Ромашка гүлү. Ромашка гүлүнүн кайнатмасын дайыма ичип жүрүү зарнанын алдын алат. Капуста. Тамакка көп тоюп алуунун натыйжасында зарна боло баштасаңыз, капустанын 1-2 жалбырагын майда чайнап жеп койсоңуз, тамакты бат сиңирип, зарнаны жоет.